10 жыл мурда Россияда жарандык алып иштегенде, мындай официально иштегенде зарплаталарыбыз бизге $1000, $2000 чейин алчубыз. Баягы көбүрөөк график менен иштегендечи, анан бара-бара кризис болуп, баянабыз даже $600-700 түшүп калды. Эч нерсеге жетпейт, квартплата кымбат дегендей. Ашып кетсе бир $200 таппай алабыз. Ошол себептен мен да Кореяга тааныштарым чакырды, кел бул жакта $2,5 табасың. Кел деп чыккан. Мен дагы келип калдым. Турист болуп келдиңиз. Турист болуп келдим. Жакты. 2 ай иштедим, ойлодум 2 ай иштеп анан жакпаса кайра кетип берем деп. Анан жакты. Эми $2,500 эмес, эми $2,000 табам. Калдым жакты. Бирок жакшы эле. Жакты. Чындап эле бул жакта жумуш шарттары жакшы экен деп атышат. Бирок ошон үчүн ошентсе деле мындай баардыгы жакшы эмес да. Сиз Замир айтсаңыз мындай кыйнала турган жактары бар. Жумуш убагында мисалы үчүн эмгек акын ала албай калган учурлар жана башкалар дегендей. Эмгек акыны бербей коюу деген дээрлик түшүнүк жок. Акынды баягы келишимге ылайык канча деген болсо, ошончону берет. 1 саат кошумча иштеп берсең, 1 сааттыкын берет. Анын жарымын жеп калбайт. Толугу менен алат. Кыйналган жериң ушул болгон жанагы жан келгенде ар ким ар кандай болот эмеспи? Кээ бирлер баягы аба алмашканда кыйналып калат, кээ бирлер баягы тамак аштан кыйналат, кээ бирлер кыйналбайт. Мага мисалы анчалык тамак ашы дагы ушу абасы дагы көптө кыйынга турган жок. Эми конечно баягы Кыргызстанда баягы эртең менен эрте тур деген 10-да турат эмеспиз бул. Сөз 8-де туруп 8-де жумушка келиш керек деген системадан бир аз кыйналдык. Анткени 8-де жумуш башталат десе, 8-ден 1 мүнөт өткөндө келсең, бул дээрлик сен кечиктиң дегенге барабар экен. 1 мүнөт дагы? 1 мүнөт сен кечиктиң дегенге барабар. Толугу менен. Эси 2 мүнөт кечиксең, сен өзүнчө сөз кылып калышың мүмкүн директордон. 3 мүнөт кечиксең, жакшы жумушка барбай эле кой да. Конкуренция көп да анткени. Ордуңузду башка бирөө тартып алышы мүмкүн. Жок, андай эмес. 3 мүнөт кечиксең, сен жумушка киришпейт деле. Сен жумушка кирбей келген жок деп эсептенет 3 мүнөт кечиксең. Анткени булар системный иштешет да. Мисалы, Замир бир жумушту бир пробка чыгарган эме болсо, пробканы бир немесин Замир кылса, дагы бир жумушчу дагы бир нерсесин кылат да. Анан ошол кезде эгерде бул бир жумушчу кечиксе, экинчи жумушта уже кечигип атат да. Уже производствого эме аябай конвейерный система, бир жашыгы жок болсо, бир колуң жок болсо, экинчи колуң менен кыла албай калдың дегендей система да. Ошон үчүн ошол корейцтер алдын ала жарым саат эртерээк келет жумуштучу. Эртерээк келип, баштап даярданып, уже так баягы мыйзамдуу түрдө иштеген жумушчулардын өзүнүн ордулары бар да, заводдордочу. Алар ошол убакыты менен иштешет да. Анан жанагы сиз айткандай орус жарандыгын алып келгендерге алар мыйзамсыз түрдө иштеп атышпайбы? Алар мыйзамсыз түрдө иштегендиктен бардык жерде эле аларды жумушка ала бербейт. Мен ушуну сурайын деп аткам да. Аны бардык жерде ала бербейт. Алар естественно корейцтер баягы иштебеген оор жумуштарды иштешет. Анан алардын жумуштары айлык акыларындагы бербей койгон учурлар да болот. Анткени эмнеде? Бардыгы эле Назира айымдай жолдуу эмес да. Ал адамдын өзүнөн дагы да. Мисалы ошол мындайча айтканда, ошол хозяины менен иштешкен директору менен жакшы тил табышып иштешип кетсе, аныкын берет сөзсүзчү. Анан кээ бирлери мисалы бир жумушту баштады. Көбүнчө алар жанагы курулуш иштеринде иштешет да. Курулуш объектин алгандан кийин алынын өзүнүн объему бар да, бүтүрүш керек да. Анан баштап алып туруп, жарымына оор экен деп таштап кетип калса, акча чыкпайт ал учурдачы. Ошол кезде көп ошол жарандарыбыз көп акчаларын ала албай, күнүнө иштеген акчалары көбөйүп кетет да. Ала албай кайрылган күндөрү көп. Сиздерге кайрылып атышат. Кайрылышат, бирок аларды алып берели деген күндө дагы биринчиден алардын иштеген ордундары туруктуу эмес. Анан иштеткен аны бригадирлер болот да. Ал бригадирлер дагы эгерде телефондорун өчүрүп салып эчтекеси болбосо, аларды өтө табыш кыйын болот да. Ошентип же болбосо тала жумуштунда иштешет жанагындай парниктерде. Алар дагы ошондой эле. Мисалы, эгерде ал ошо бригадиринин телефон номерин же болбосо каерде жашайт экен, так же офиси болбосо кетсе ала албай калат да. Ошон үчүн Замир менен Назир айтып атышпайбы?
иш сонун экен, мындай экен депчи, бирок ал жагы жокчу, бирок ал келишим болсо гана, туурабы? Эмгек келишими болсо гана. Мират, келишими жок болсо мындай кыйынчылыктар көп эле да, же кандай? Баягы мыйзамды бузуп жүргөндөр көп эле. Анан мындай булар деле мисалы баягы кармап баарын чыгарып жибербейт да. Бул ар кандай керек, Аслыйжа айтып кетпедиби? Мыйзамсыз жүрсө дагы Кореецтер өздөрү дагы бир андай жумуштарга барбайт да. Мисалы курулуштун оор жерлерине же башка жерлерге барбайт. Кол күч керек. Анан ошол жерге ошол булар дагы эми кандай десем, бул жактагы кызыктар, бул жактагы кызыктар да. Бирок ошол эле кара жумушта, элестетиңиз, курулушта иштеп жатса, камсыздандыруусу жок, туурабы, медициналык келишим түзбөсө. Кепилденген, гарантированный айлык акысы жок. Жана айлык акысы аз башкалардан, Анан бул ошондо мындай карап келгенде Москвадагы деле жумушка тете болуп калса керек. Россияга барып келген эмесмин, бирок айлыгы көбүрөөк. Оң жагы дагы бар, терс жагы дагы бар да. Кореяда акча көп экен, жанагындай айына $2000, $3000 деген менен, бирок ошол $2000, $3000 бир күндүк иштеп көргөндө билет да. Ооба. Гражданство РФ болсо көп жумуштарга алганда, бизде жакшы жумуштарга, поварга жана башка жумуштарга, гражданство жокту, дворник жанагындай оор жумуштарга. Ошонун себебинен иштеп келгенбиз Москвада. Анан 2014 Мират байке айткандай 2014 уже бул жака келе баштады да. Кыргыздар Москванын жарандыгын алгандар. Россиянын жарандыгын. И жанагындай 2 айга визасыз режим түзүлгөндөн кийин, 2014 январда болду. Кече мына былтыркы жылы 2017 мына жакында 1 жыл болот, августта. Ошондой виза аркылуу келгем 2 айга. 2 ай келдим, Москва менен салыштырып бул жакта 2 айдан кийин калып кеттим. Азыр эми мен жанагындай Москвага эми бул жакта бизде нелегал болобуз 2 айдан кийинчи. Нелегалный жүрөбүз да, законду бузуп жүрөбүз. Азыр менин өзүмдүн жеке оюм боюнча Кореяда көп да кыргыздын жарандары, Москванын жарандыгын алгандар, мыйзамсыз жүргөндөр көп. Ошолор биз аргасыздан бул жерде кичине тыйын табылды деп G1 деген визага тапшырып атабыз, бежес катары. Москваны бир жолу, мыйзамдашуунун. Эми ал G1 билбейм, жумуштарга азыр болобу, болбойт да. Жумуштарга болбойт, бирок көчөдө жүргөнгө болот да. Көчөдө мындай мыйзамдуу жүрөсүң, эч ким тийишпейт, бирок иштегениң кайра мыйзамсыз. Жок, бул жерде мындай экен да, Россияда мисалы визаң болсо жүрө бересиң. Каласың иштейсиң, каласың көчөдө жүрөсүң. Бул жерде ушундай визалар бар экен, сен заводко иштей аласың. Меники мисалы мен заводдо иштей алам, ошол эле виза менен мен стройкада иштей албайм. Ошол эле виза менен мен кээ бир жерден мүмкүнчүлүгүм бар, кээ бир жерден мүмкүнчүлүгүм дээрлик жокко десе да. Ошондойлор бар экен да. Мисалы бул айтып атпайбы, G1 депчи, буларды көчөдө жүргөнгө болот, иштегенге болбойт. Ошондой визалар бар, татаалыктар. Корея Республикасында иммиграциянын негизи боюнча визанын өзүнүн ар кандай статустары бар да. Мисалы туруктуу жашаганга же болбочу мага окшоп мисалы Корея улутуна турмушка чыгып калгандар Кореянын жарандыгын алууга укуктуу же болбосо дайыма жашоого укуктуу да. Мен азыр Кыргызстандын да гражданимин, бул жакта да жашоого укуктуумун да. Анан ар бир жана айтып аткан мисалы Замирдин визасынын статусу E9 деп аталат. E9 деген визалар бул министерство эмгек министрлигинин келишими менен келген жумушчулар да. Булар кайсы завод менен 4 жыл онай, негизи башында 3 жылга түзүп келишет, ошол заводдо иштегенге укуктуу. Эгерде ал заводдон жакпаса, директору менен сүйлөшүп башка заводко эгерде уруксат берсе, алмаштырууга укугу бар. Только аны дагы министрликтин макулдугу менен да, эмгек министрлиги макулдугу менен уруксат берилсе, кайра башка завод менен келишим түзүп кеткен жок. Мен угушумча биздин кыргызстандык жигиттер кээде ошол башка жакка өтүп кеткен да, бир заводдун иши жакпай, макулдашпай эле өтүп кетишкен турбайбы? Анан анда E9 визасы да бузулуп, анан ал келишим менен келгендер дагы мыйзамсыз болуп калат. Ооба да, ал эгерде антип эмгек министрлигинде уруксат берилип бир жатурда деп коет, ошондо уруксат берилсе гана башка заводко барып иштегенге укуктуу. Антип иштей албайт. Бул ким Расул айтып аткан G1 деген азыр эми беженс деген качкын статусу да, качкын статусуна тапшырып аткандардыкы жөн гана ал статусту берет деген эме жок, алда кепилдик жок.
жооңбуз 100%. Ооба, албетте. Анда да эчкиликтер качкан болгон. Жөн гана ошону бул мен азыр кире албайм деген мааниде болгон өзүнүн ситуациясын жазып тапшырат. Ошол ситуация аябай узак болсо 2,5 жыл каралат экен. 2,5 жыл каралган учурда 2,5 жыл дейт, ага чейин эрте деле интервью алып калат, эрте эле жок деп аннулировать этип салышы мүмкүн 6 айдын ичинде делечи. Ошол убакытта гана булар кичине баягы эркин көчөдө жүргөнгө укуктуу да, көчөдөн кармалса мисалы. Бирок баары бир иштесе деле мыйзамсыз. Иштегенге мыйзамсыз. Эгерде негизи бул визанын эмеси боюнча 6 айдан кийин карап, 6 айдан кийин эгерде менин шартым ушундай болуп атат, иштегенге уруксат бериңиздер деп иммиграционныйга кайрылса, мүмкүн алар карап көрүп, эгерде уруксат берсе, иштегенге укуктуу болот. Бирок жагдай мындай болуп атат да, мыйзамдуу визаны алыш кыйын, жумуш визасын, анткени Кыргызстандан E9 алыш чектелүү. Ошон үчүн келгиси келгендер адамдар көп. Ошон үчүн мыйзамсыз келгенге аргасыз, бул турмуштун айынан албетте. Анан баары бир келишет. Биз бул жерде кандай талкуу болбосун, мындай азыраак кыйналышын үчүн мындай алдын ала эмнелерди эске алыш керек? Биринчи келердин алдында тилди үйрөнүп келиңиздер деп билем да. Эң биринчи очередь тил да. Жок дегенде баягы жумушту кирип алып туруп тилди билбесең, жумушка кириш да кыйын да, кыйналасың. Тамагына мисалы эми көнүп кетсең болот да бир аз убакыттачы. Тамак принципиалдуу маселе эмес, тил үйрөнүү. Тил эң негизгиси тил үйрөнүү. Анан экинчиден ошол өзүнүн Корея республикасына барарда кандай укуктарын коргосо болот, мыйзамсыз болсо дагы. Анан мисалы алдын ала кандай борборлорго барып жардам алсам болот деген маалыматты алып келсе, эми адам ар кандай болот да, бир кырдаалга туш болуп калган кезде ошол жакка кайрылса мүмкүн баягы жардам тиет. Ал мыйзамсыз мигрант болгону менен биринчи кезекте ал адам укугу корголуш керек. Мейли укук корголот. Мисалы бар, андай борборлор, чет элдик жарандардын укугун коргоо борборлору аябай көп. Ар бир райондордо, областтарда да ошол жактарга барып өзүнүн ооруп калса дагы ситуациясын, себеби тил билбесе которуп да айтыш да кыйын болот да. Ошондой жерлерди алдын ала маалымат алып келишсе, менимче бир 30% болсо да өзлөрүнө жеңилдик болот да. Анан кийин келгенден кийин баягы колдорунан келишсе, окуган кайсы баягы кандай болуп легальный кала турган эмелерин дагы баягы алдын ала аракет кылып изденип келишсе да, мисалы 2 айга келген күндө деле жаштар мисалычы студент болуп тапшырса да болот. Эгерде бирок Россиянын диплому болсо болбойт экен, Кыргызстандын граждандары мисалы диплом, аттестаттары жарайт экен да. Тапшырганча эле, окуганча эле иштей берсе болот. Мисалы жанагындай тил курстарына тапшырат, 2 жыл окуганга укуктуу да. Тил билбей эле келсе деле. Тил билбей келсе деле ошо курска тапшырганга укуктуу. Анан окуган убакта 6 айдан кийин эми чын-чынын айтканда акырын баягы негизи иммиграционныйдын эмеси боюнча уруксат берилбейт, закон боюнча 6 айга чейинчи иштегенгечи. 6 айдан кийин эгерде кандайдыр бир жумага момунча саат иштегенге укуктуу деп студенттерге дагы уруксат берилет. Ошол убакытта иштесе болот да.